Саламатсызбы, урматтуу достор! Бүгүн биз абдан кызыктуу жана пайдалуу курал, Chat GPTге кантип катталууну үйрөнөбүз. Бул абдан жөнөкөй, андыктан баштайлы. Биринчиден, компьютериңизде Windows операциондук системасы орнотулган болсо, Chrome браузерин ачыңыз. Эгерде сизде башка браузер болсо, мисалы, Firefox же Edge, аны да колдонсоңуз болот. Браузерди ачкандан кийин дарек тилкесине, бул жерде веб сайттардын даректери жазылат, chatgpt.com деп териңиз. Андан кийин Enter баскычын басыңыз. Сайт ачылгандан кийин сиз баракчанын оң үст тарабында «Войти» жана «Зарегистрироваться» деген эки баскыч болот. Биз жаңы колдонуучу болгондуктан, «Зарегистрироваться» баскычын басабыз. Эми сизден электрондук почта дарегиңизди киргизүү суралат. Өзүңүздүн колдонуп жүргөн электрондук почта дарегиңизди кылдаттык менен териңиз. Мисалы, erkin.asanov980@gmail.com сыяктуу. Почтаңызды киргизгенден кийин кийинки тилкеге пароль, сыр сөз жазабыз. Пароль тандоодо алдыңкы шарттарга көңүл буруңуз. Андан соң «Продолжить» баскычын басыңыз. Chat GPT сиздин электрондук почтаңызга ырастоо катын жөнөтөт. Эми сиз электрондук почтаңызды текшерип, андагы ырастоо кодун көчүрүп, тастыктоо тилкесине чаптаңыз. Анан «Продолжить» баскычын басыңыз. Бул сиздин аккаунтуңузду активдештирет. Почтаңызды ырастагандан кийин сизден аты жөнүңүздү киргизүү суралат. Бул жерге өзүңүздүн аты жөнүңүздү жазыңыз. Мисалы, Асанов Эркин. Кийинки тилкеге туулган күнүңүздү жазыңыз. Андан кийин «Продолжить» баскычын басыңыз. Куттуктайбыз! Сиз азыр Chat GPTнин колдонуучусусуз. Эми сиз бул укмуштуудай куралды колдонуп, суроолорду берип, тексттерди жазып, ар кандай тапшырмаларды аткарсаңыз болот. Биздин видео сабак аягына чыкты. Эми сиз Chat GPTге оңой эле каттала аласыз деп үмүттөнөм. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.